Ааламда бир дүйнө бар. Ал аябай өзгөчө жана кооптуу болгондуктан, аны эч ким изилдөө аракетин көргөн эмес. Ал алыс эмес космосто турат жана жер үстүндө да эмес, а анын ичинде. Биз өзүбүздү катуу жер бетинде жүрөбүз деп ойлойбуз. Эгерде биз жер шарынын орто чекитине саякат тартсак, ал жактан төмөндөгүлөрдү таба алабыз: жер астында гана жашай алган жашоочуларды чогулткан башка дүйнөнү. Көз алдыбызда алтындын кантип пайда болушун көрөбүз, 1000 градус ысыктыкты бөлүп чыгарган вулкандын алоосун сезебиз, 240 чакырым тереңдиктен кийин алмазды табабыз жана зор суюк темир куюндарында учабыз. А мына эми жыйынтыгында биздин жердин иштеп турган жүрөгүнө күбө болобуз. Жер өзөгүнө саякат.